Саламатсыңар балдар. Кезектеги география сабагын окуп үйрөнүүнү баштайбыз. Мурунку сабакта силер Азиянын чөлдөрү менен таанышкансыңар. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Орто Азия менен Казакстандын жаратылыш шарттары. Сабактын жүрүшүндө Орто Азия жана Казакстандын геологиялык түзүлүшү, рельефи, өсүмдүктөрү, жаныбарлары жана айрым мамлекеттер менен таанышасыңар. Түштүк чыгыш Азиянын түштүгүнүн учу кыйрына көз жетпеген талаалары, жарым чөлдөрү, кум жана чопо каптаган чөлдөрү бар. Узун туурасы миңдеген километр аралыкка созулуп жаткан Орто Азия жана Казакстан орун алган. Орто Азиянын батышы Каспий деңизи, чыгышы Кытай, түндүгү Арал Иртыш суу бөлгүчү, түштүгү Иран жана Афганистан менен чектешет. Орто Азиянын табияты өтө контрасттуулугу менен айырмаланат. Анын аймагында бийик тоо системалары, Тянь-Шан, анын чокусу, жеңиш чокусу 7439 метр, Памир-Алай, коммунизм чокусу 7495 метр. Кенен Туран ойдугу жана ага жанаша жаткан кара кум, кызыл кум чөлдөрү. Түндүгүндө Торгой платосу, Сары арка. Ошондой эле эң чуңкур жерлери Карагия, деңиз деңгээлинен 132 метр төмөн, Ак Чакай 81 метр төмөн чуңкурдуктар жайгашкан. Орто Азиянын аймагы суусу агып чыкпаган туюк областка кирет. Ири дарыялары Амур дарыя, Сыр дарыя, Иле, зор көлдөргө Арал жана Балхаш деңиздерине куят. Түздүктөрүндө чөл ландшафтын басымдуу. Тоолордо ландшафт бийиктик алкактуулук менен жана каптал экспозицияларына жараша өзгөрөт. Тоо этегинде жайгашкан түздүктөрдөгү чөл ландшафтынан мустак чөл жана мөңгүгө чейинки аралыктарды камтыйт. Орто Азия көбүнчө Өзбекстан, Кыргызстан, Тажикстан жана Түркмөнстан өлкөлөрүнүн аймактарында. Ошондой эле Орто Азия экономикалык районунун синоними катары колдонулат. Орто Азия жана Казакстандын геологиялык түзүлүшү, өрчүш тарыхы жана азыркы кездеги жеринин бетинин түзүлүшү боюнча бул кеңири аймактардын кээ бир жерлери бузулуп талкаланган. Орто Азия менен Казакстандын түздүктөрүнүн геологиялык түзүлүшү өтө татаал. Айрыкча Казакстандын Сары арка жапыз тоолорунун жана дөңсөөлөрүнүкү дагы өтө аркыл. Казакстандын жапыз тоолуу Сары аркасында аскалуу жапыз тоолордун бети талкаланып тегизделген. Алар менен кошо жанаша катуу тоо тектери түзүлгөн. Дөңсөөлөр орун алган. Жапыз тоолордун этеги чөкмө тектерден түзүлгөн. Бул аймакта көбүнчө жарым чөл менен кургак талааларда бат өсүп жетилүүчү эфемер өсүмдүктөрү мандалактар, саргалдактар, чекилдектер жана жай келери менен эле куурап калышат. Сары арканын түндүгүндө тулаң бетегелүү талаа өсүмдүктөрү таралып, алардын жери кара топурактуу келет. Түштүктү карай алар шыбак бетегелүү өсүмдүктөрү менен алмашылып, ал жакта күңүрт коңур жана ачык коңур топурактары таралган. Түштүк жакта Казак Сары аркасында ойку кайкы жаткан таштуу жана бир аз чополуу бетбак талаа түздүгү жанашып жатат. Андан сырткары Маңгышлак менен Арал деңизинин ортосунда
Üstürt taypak toğları orun algan. Anı bardık jaktan tik tektirçe çinikter kurçap turat. Anın jerinin beti koktu kolottor menen jana oşondoy ele seyrek tilmelengen tegiz tüzdüktör sımal anda sanda şor baskan ayançalar eyleyt. Bu aymaktarda köpünçö janıvarlardan soylop jürüüçülör, süt emüüçülör jana oşondoy ele kanattuular, kemirüüçülör jaşayt. Эмесе суроого көңүл бурабыз. Европа менен Азияга кирген мамлекет кайсы? А. Россия, Б. Казакстан, В. Тажикстан, Г. Өзбекстан. Канавалдар, Европа менен Азияга кирген мамлекет кайсы деп ойлойсуңар? А. Россия, Б. Казакстан, В. Тажикстан, Г. Өзбекстан. Канавалдар ойлонуп көрүп, суроого туура жооп бергенге аракет кылып көрөлү. Европа жана Азияга кирген мамлекет бул Казакстан болуп эсептелет. Демек азыр биз Казакстан менен таанышып алалы. Евразиянын борборунда жайгашкан мамлекет. Көпчүлүк бөлүгү Азияга, бир аз бөлүгү Европага кирет. Аянты боюнча дүйнөдө 9-чу орунда. Коңшулаш мамлекеттердин шериктештигинде Россиядан кийин 2-чи орунду ээлейт. Мамлекеттин борбордук бөлүгүндө Сары Арка талаасы ээлеп жатат. Климаты кескин континенталдуу. Январдын орточо температурасы -19 градус Цельсия түндүгүндө болсо, -5 градус Цельсия түштүгүндө. Июлдун орточо температурасы 17 градус Цельсия түндүгүндө, 31 градус түштүгүндө. Айрым убактарда 50 градус Цельсияга чейин жылыйт. Кышы суук, кар аз жаайт. Акмола областында -58 градус Цельсияга чейин температура төмөндөйт. Казакстанда 7 ири дарыялар бар. Алардын узундугу 1000 километрге чейин жетет. Көптөгөн ири жана кичи көлдөр басымдуулук кылат. Каспий деңизи, Арал деңизи, Балхаш көлү, Ала көл, Зайсан, Тенгиз көлдөрү. Жаратылышы өртө ар түрдүү. Топурактары кара, каштан, боз, сары, күрөң топурактуу. Территориясынын көпчүлүк бөлүгүн чөлдөр түзөт. 44%га чейин аймакты ээлейт. 14%га чейинки аймакты жарым чөл, 26%га чейинки аймакты талаа, ал эми 5,5%ды токойлор түзөт. Жаратылышы ар түрдүү, кен байлыктарга бай. Казакстан Евразиядагы бирден бир чоң мамлекет. Казакстан Республикасынын борбору Астана шаары. Аянты 2,724,902 километр квадрат. Калкы 17,439,271 адам жашайт. Жалпы калктын саны боюнча дүйнө жүзүндө 63-чү орунда турат. Ал эми калктын жыштыгын карап көрө турган болсок, Казакстандын калкынын жыштыгы 1 километр квадрат жерге 6 кишиден туура келет. Бул калктын орточо жыштыгы. Ал эми жалпы калк аймак боюнча бирдей отурукташкан эмес. Калк түштүгүндө, түштүк батышында, түштүк чыгыш бөлүгүндө жана борбордук бөлүктөрүндө өтө жыш отурукташкан аймактар. Ал эми түндүк бөлүгүндө калк өтө сейрек отурукташкан аймак. Казакстандын түндүк бөлүгүндө европалык улуттагы калк көп отурукташкан. Түндүк бөлүгүндө орустар, украиндер 60-70%га чейин отурукташкан болсо, ал эми түштүк бөлүгүндө 20-30%га чейин гана отурукташкан. Жалпы европалык улуттагы калктар Казакстандын түндүк бөлүгүндө көп отурукташкан. Бул орустар жана украиндер. Улуттук курамы менен тааныша турган болсок, Казакстанда казактар 65%, орустар 21,8%, украиндер 1,8%, уйгурлар 0,9%, өзбектер 3%, татарлар 1,2%. Казакстанда казактардан кийинки экинчи орунда турган улуттар бул орустар 21,8% түшөт. Андан кийинки орунда Казакстанда өзбектер 3% түшөт. Өзбектерден кийинки украиндер 1,8%. Жалпы
Kazakstan'dın uluttu kuramı ötü artürdü. Kazakstan'dın borbor şarı Astana şarı. 1961 yıldan 1992 yılga çeyin Selenograd, 1992 yıldan 1999 yılga çeyin Akmola şarı, 1997 yıldan baştap Kazakstan Respublikası'nın borbor şarı deb atalgan. Ayantı 722 000 kilometr kvadrat. Şar talaluu tüzdüktü, Yırtış Daryasının iki jeginde jaygaşkan. Şaardı iki bölükke bölüp turat. Oŋ jeg, sol jeg. Astananın aylanasında 25-30 kilometr aralıktarda köptögön taza tuzduu suular bar. Климаты кескин континенталдуу, жагымдуу климат. Шаардын чет жакалары бак тараптар менен курчалган. Экономикасынын негизин соода, транспорт жана байланыш курулуш түзөт. Экономикалык көрсөткүчтөрү боюнча Алматыдан кийин экинчи орунда турат. Байтерек монументи Астананын символу катары эсептелет. Казак эли монументи, рекреациялык суу жашыл бульвары, Ак Ордо Казакстан Республикасынын президентинин резиденциясы жайгашкан. Көз карандысыздык сарайы, Тынчтык жана келишим сарайы, Шабыт искусств сарайы, жаштардын окуучулардын чыгармачылык сарайы, Хан Шатыр соода борбору курулган. 2012 жылы Астана шаары коңшулаш мамлекеттердин шериктештигиндеги жана түрк дүйнөсүндөгү маданий борбору катары эсептелген. Андан сырткары Орто Азиядагы мамлекеттердин бири болгон Тажикстан менен таанышып алалы. Тажикстан Орто Азиядагы тоолуу мамлекеттердин бири. Орто Азиянын түштүк чыгышында жайгашкан. Климаты континенттик, жери боз тоо шалбаалуу, күрөң топурактуу. Талааларында чөл жана бадал өсүмдүктөрү, тоолордо 1200 метр бийиктикте арча, жаңгак жемиш токою. Андан жогору 2400 метр бийиктикте талаа, шалбаалуу талаа өсүмдүктөрү жана бийик тоо шалбаалары өсөт. Тоо сууларына бай, суулары таза, энергетикалык деңгээли жогору. Минералдык ресурстарга бай. Агын суулардан энергия алууга чоң мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Азыркы күндө оңго жакын суу электр станциялары курулган. Тажикстан агрардык индустриалдуу өлкө. Душанбе Тажикстандын борбор шаары, Ысар өрөөнүндө Душанбе дарыясынын боюнда жайгашкан. Калкы 788700 адам жашайт. Душанбе эң ири илимий, маданий, саясий, экономикалык өнөр жайылуу административдик борбор шаар. Климаты субтропикалык, ички континенттик. Жай ысык узак, жаан чачын өтө аз жай. Кышы кыска келет. Душанбе Тажикстандын райондорго бөлүнгөн өнөр жайлуу, негизги маданий борбор шаарларынын бири. Душанбе Тажикстандын калк жыш отурукташкан өнөр жайлуу, транспорттуу, маданий шаарларынын бири. Тажикстандын релефин карап көрө турган болсок, релефи бийик тоолуу. Чыгыш бөлүгүн дээрлик Памир тоосу ээлеп жатат. Ал эми батышында Зарафшан жана Гисар тоо кыркалары. Негизинен көпчүлүк бөлүгүн Тияншан, Ысар, Алай, Памир тоо системалары ээлеп жатат. Алар тоо аралык ойдуңдар, өрөөндөр менен бөлүнгөн. Территориясынын 93% тоолор түзөт. Памир тоосунун эң бийик чокусу Коммунизм чокусу. Коммунизм чокусу Тажикстандын эң бийик чокусу болуп эсептелет. Анын бийиктиги 7495 метр. Демек, Тажикстандын эң бийик жери 7495 метр бийиктикте турат. Тажикстан тоолуу мамлекет болгондугуна байланыштуу ген байлыктарга дагы абдан бай мамлекеттердин бири. Анын ичинде күрөң көмүр, алюминий, сымап кендери, алтын кендери. Мына ушул кендердин ичинен айрыкча азыркы күндө көп иштетилип жаткан алюминий кени болуп эсептелет. Тажикстан агын сууларга абдан бай. Мына ошо агын суулардын бири Тажикстандын борбордук бөлүгүнөн агып батышты көздөй кеткен Вахш дарыясы, ал эми эң түштүгүндө Афганистан менен чек арада
аккан Пянч дарыясы бул Тажикстандагы эң узун суусу мол дарыялардын бири. Агын суулары дээрлик Амур дарыяга куят. Түндүгүндө Сыр дарыянын алабында курулган Каракум суусактагычы бул Тажикстандагы эң чоң суусактагычтардын бири. Андан сырткары чыгышындагы эң чоң көлдөр бул Каракөл көлү, Борбордук бөлүгүндө Сарес көлү. Сарес көлү Тажикстандын эң бийик тоолуу таза көлдөрүнүн бири. Орто Азиядагы да бир мамлекеттин бири Өзбекстан менен дагы таанышып көрөлү. Өзбекстан Орто Азиянын Борбордук бөлүгүндө жайгашкан мамлекет. Түндүк батышынан Арал деңизи менен чуулганат. Көп бөлүгүн Туран ойдуму ээлейт. Анын аймагында Үстүрт платосу жана Кызылкум чөлү орун алган. Боз жана бозомук топурактуу түздүк жеринде чөл өсүмдүктөрү басымдуулук кылат. Тоолорунда түрдүү чөлдөн өсүмдүктүү талаа, айрым жерлеринде жаңгак, жемиш токой мүнөздүү. Өзбекстан айыл чарбасы өнүккөн индустриалдуу өлкө. Өзбекстан Орто Азиянын борбордук бөлүгүндө жайгашкан мамлекеттердин бири. Өзбекстандын чектешкен мамлекеттери. Өзбекстан түндүгүнөн түндүк батышынан Казакстан менен чектешет. Чыгышынан Кыргызстан, түштүк чыгышынан Тажикстан, түштүгүнөн Түркмөнстан мамлекеттери менен чектешет. Мына ошентип Өзбекстан мамлекети Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан жана Түркмөнстан мамлекеттери менен чектешип турат. Өзбекстан Республикасы чек арасынын узундугу 6221 километр. Түндүктөн түштүктү карай 925 километр аралыкка созулат. Батыштан чыгышты карай 1400 километр аралыкка созулат. Бул Өзбекстандын жалпы чек араларынын узундуктары. Ташкент. Өзбекстандын борбор шаары Ташкент шаары. Шаар биздин эрага чейинки 1-2 кылымдан бери белгилүү. 11-ci kılımdan beri Taşkent degen ad menen belirlenip kelet. Taşkent, taştın keni degen manini düşündürüp. 15-16 kılımdagı arhitekturalık esteliktere saktalıp kalgan. Kalkı 2,3 milyon adam. Taşkent joldordun toomu, öner jayının başkı tarmağı maşına kuru, elektronduk teknikalardı jasap çıgaru, foton, sputnik, mikon zavodtoru iştey. Андан сырткары жеңил, курулуш, машина куруу, нефтехимия, химия, фармацевтика, тамак аш өнөр жайлары өнүккөн. Ташкент Өзбекстандын тарыхый, илимий, маданий, экономикалык, транспорттук борбору. Өзбекстандын Самарканд областындагы шаар. Дүйнөдөгү байыркы шаарлардын бири. Самарканд түрк тилинен Семискент, байлуу аймак деген маанини түшүндүрөт. Самарканд 2001 жылдан бери ЮНЕСКОнун тизмесине дүйнөлүк мурас катары кирген. Самаркандда 14-17 кылымдагы эстеликтер, Тилия Кари медресеси, Улукбек медресеси, Шахин Зинда ансамбли, Шердор медресеси, Соода Чорсу куполу, Бүбү ханым мечети бар. Өзбекстандын релефин карап көрө турган болсок, релефинде территориясынын 5/4 бөлүгүн чөлдүү түздүктөр түзөт. Бул түндүк жана түштүк батыш бөлүгүндө. Чыгыш жана түштүк чыгыш бөлүгүндө тоолор, тоо аралык өрөөндөр бөлүп турат. Фергана, Кашкадария, Сурхандария, Чирчик, Анхрен өрөөндөрү. Эң бийик жери Гисар кыркатоосу. 4643 метр бийиктикте жайгашкан. Өзбекстандын эң бийик жери түштүк бөлүгүндө жайгашкандыгын көрүп турасыңар. Сууларын карап көрө турган болсок, сууларында эң ири көлдөр же болсо деңиздердин бири бул Арал көл деңизи. Арал көл деңизи Өзбекстан менен Казакстандын территориясында жайгашкан, азыркы убакта соолуп бара жаткан көл деңиздердин бири. Түндүгүнөн Сыр дарыя, түштүгүнөн Амур дарыянын аралыгында жайгашкан. Андан сырткары Зеравшан, Чирчик,
Qashqadaryo, Surxondaryo. Көпчүлүк убактарда суулары солуп калат. Ал эми агын суулардын көпчүлүк бөлүктөрү толугу менен сугат иштеринде колдонулат. Эмесе бүгүнкү сабактын жүрүшүндө Орто Азия жана Казакстандын геологиялык түзүлүшү, рельефи, өсүмдүктөрү, жаныбарлары жана ошондой эле айрым мамлекеттер менен таанышып алдык. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Саламатта калыңыздар.